الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل Bismillahirrahmanirrahim. Мээримдүү, ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштайм. Чексиз мактоолор, шүгүрлөр бизди жараткан Алла Таалага болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Жалпы ар бир үйгө Кудай Таала тынччылык берекесин берсин. Ассаламу алейкум. Урматтуу бир туугандар, ыйык Рамазан айы кирип келди. Ыйык Рамазан айы ар бир үйгө кут берекени алып келсин. Жалпыбызга куттуу берекелүү кылсын. Ыйык Рамазан айында туткан орозолорубузду, ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Мынакей биринчи 10 күндүктө жашап жатабыз. Ыйык Рамазан айы, орозо айы биз үчүн өтө берекенин, тынчтыктын айы. Руханий азык, ар бирибиздин жан дүйнөбүздү байыта турган ай ыйык Рамазан айы. Бул бир жылда бир келе турчу ыйык Рамазан айы, айлардын султаны, айлардын падышасы, айлардын эң ыйыгы бул орозо айы болуп эсептелинет. Демек, бул ыйык орозо айды дагы Алла Таала Кур'ан-ы Каримде өзү атап Рамадан деп, Рамазан айы деп атап, Кур'ан-ы Каримде ыйыктыгын жана ошондой эле берекелүүлүгүн Алла Таала өзү айтат. Кур'ан-ы Каримде Алла Таала шахру Рамадан аллади унзила фихил Кур'ан. Ыйык Рамазан айында Кур'ан түшкөн ай. Рамазандын ыйыктыгы эмне десе, ушул айда Кур'ан-ы Карим түшүп, пайгамбарыбыз алейхиссаламга Кур'ан-ы Карим ушул айда түшүп, ошондой эле бүгүнкү күндө ыйык Рамазан айында биз Кур'андын түшкөнү менен жана ошондой эле ыйык Рамазан айында Кадыр түнү катылганы менен өтө ыйык болгондуктан биз бул айда берекени көрөбүз. Жана ошондой эле адамдар бири-бирине ыйык Рамазан айын күтүп, ыйык Рамазан айын бири-бири менен куттукташып, ыйык Рамазан айында чындыгында ар бир жан дүйнөгө береке бере турган, үй бүлөгө, жакындарыбызга, адамдарга береке бере турган ай экендигин шексиз жана күмөнсүз. Ыйык орозо айы биринчи 10 күндүк берекенин айы, Кудай Тааланын жакшылык жааган ай, экинчи 10 күндүк Алла Тааладан кечирим сурай турган ай, үчүнчү 10 күндүк бул тозоктон кутула турган ай, күн болуп эсептелинет. Демек, биз биринчи 10 күндүктө жашап жаткан болсок, демек Алла Тааланын берекеси жаап жаткан ай болуп эсептелинет. Ыйык орозо айы чындыгында конок сыяктуу келип, конок сыяктуу чыгып кетет. Карасаңыз, мына бүгүн баштап Рамазан айы биринчи 10 күндүктө өткөрүп аткан болсок, экинчи 10 күндүгү, үчүнчү 10 күндүгү бат эле өтүп кете турган ай. Ошондуктан бул ар бир минутасы, ыйык орозо айдын ар бир минутасы, ар бир сааты биз үчүн маанилүү. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, бул айда биз убактыбызды текке кетирбестен сериалдарды, кино көрүп, телефон менен, жөн эле сүйлөшүү менен, эч бир соопсуз нерсе менен өткөрбөстөн, ар бир минутабызды сооптуу өткөрүүгө мүмкүнчүлүк болгон ай. Демек, ар бир иштин, ар бир нерсенин сезону, мүмкүнчүлүгү болгон сыяктуу сооптуу эселепкө боло турган ай бул ыйык орозо айында мынакей жашап жатабыз. Алла Таала ыйык Рамазан айында Кур'ан-ы Каримди түшүргөн, жана ошондой эле силерден ким бул айды көргөн болсо, ким бул айга күбө болгон болсо, анда орозо кармасын деп Алла Тааланын буйругу бар. Демек, бул орозону биз Алла Тааланын буйругу болгондугу үчүн кармайбыз. Кудай Тааланын буйругу болгондугу үчүн кармайбыз. Жөн эле бир диета кармаш үчүн эмес, же болбосо ушул орозону кармап коеюнчу, эл кармап атат деш үчүн эмес, күнүгө эртең менен ниет кылганда, мен эртең менен кечке орозо кармоого ниет кылдым деп ниет кылган учурда, эртеден кечке бардык жаман нерселерден тыйылууга ниет кылдым. Бирөөлөрдү ушактап коюудан, соц тармактарда бирөөлөрдү жаман нерсе менен жамандап коюудан, жамандап жазуудан, бирөөлөргө зыян келтирүүдөн, бөлүп жарылуудан сактанып ниет кылдым, кечке орозо кармаганга ниет кылдым дегени, ошол ичип жегенден эле тыйылбастан, ичип жегенди эле токтотпостон, ошол тил орозосу, көз орозосу, мындайча айтканда бардык денебиз менен кармай турган орозо, мына чыныгы орозо болуп эсептелинет. Ошондуктан орозонун бир мааниси кармануу болгон болсо, эмнеден кармануу десе, ичип жегенден жана ошондой эле бардык жаман нерселерден кармануу. Демек, биз эртең менен ниетибизде эле мен эртеден кечке орозо кармайм деп ниет кылган учурдан баштап, кечке чейин адамдарга эмне колуман жакшылык келген болсо, тилим менен болсун, колум менен болсун, мамилем менен болсун, эмне жакшылык келген болсо, бардык адамдарга жакшылык каалайм деген ниетте
орозо кармообуз шарт болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө мына орозо баштала электе адамдар бири-бирин бөлүп жарганга аракет кылып, адамдар бири-бирин жамандаганга аракет кылып, дароо эле ошол Facebook, Instagram баракчаларында бир адамдарды жамандаганга аракет кылып аткандар болгон болсо, дароо бүгүн орозо мынакей башталып, ушул орозонун ичинде жашап атам деген ниетте тооба кылып, Кудай Тааладан кечирим сурашы шарт болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын бир айткан сөзүндө, хадисинде дейбиз, негизи эки нерсени Рамазан айында көп кылыш керек, 4 нерсени көбөйтүш керек дейт. Ошол эки нерсени адам өзүнүн каалоосу менен, ниети менен кылыш керек дейт. Рамазан айында эки нерсенин бири ла илаха иллаллах, Алла Таала жалгыз, Аллахтан башка Кудай жок деп көп айтуу дейт. Демек, бассаңыз, турсаңыз, бул нерсеге даараттын кереги жок. Кыблага отуруш, намаз сыяктуу кыблага карап отуруштун кереги жок. Балким бассаңыз, турсаңыз, таза жерлерде жумуш кылып атсаңыз дагы ла илаха иллаллах деп тилиңиз менен көбүрөөк айтууну көбөйтүңүз дейт. Экинчиси астагфируллах, Кудайым кечиргин дейт. Себеби бардыгыбыз күнөөкөрбүз. Ошол күнөө кечириле турган айда адам ошол орозо айында ишенип, Кудай Тааладан сообун үмүт кылып орозо туткан болсо, энеден төрөлгөндөй күнөөсү кечирилет дейт. Демек, адам ошол жашоосунда орозо тутуп аткан учурларында экинчиси астагфируллах, Кудайым кечиргин, эй Кудайым, өзүң кечирүүчү затсың, мени кечире көр деп көп айтсын дейт. Себеби эки нерсени көбөйтүү бул орозонун ичиндеги амалдардан болуп эсептелинет. Андан кийин дагы бир эки нерсени сурануу ретинде Кудай Тааладан сурануу. Мынакей ла илаха иллаллах, Аллах жалгыз деп тилибиз менен айткан болсок, жүрөгүбүз тазаланууга себеп болот. Экинчи себеп ушул Кудай Тааладан кечирим суроо менен күнөөбүз тазаланууга себеп болот. Андан кийин эки нерсени дагы Кудай Тааладан суранууда пайгамбарыбыз айтат: тозоктон сактоосун. Аллахым, мени тозок отунан сактай көргүн. Акырет күнүмө барган кезде, акыретке бир өзүңдүн алдыңа барган кезде тозокко киргизүүдөн сактай көргүн. Бейишиңе киргизүүнү суранамын деп сурануу бул орозонун күнүмкө өткөрө турган амалдардан болуп эсептелинет. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, ыйык орозо айы бир эле ошол орозо кармоо менен биргеликте бир эле зикир кылып коюу эмес, балким Куран айы болгондуктан, жана сөзүбүздүн башында айттык, Куран түшкөн ай дедик. Балким сиз орозо айында дагы бир план кылып, күнүнө 1 саат же жарым саат Куран окуйм. Куранды арабчасын билсеңиз арабчасынан, эгерде арабчасын билбесеңиз кыргызчасынан, мейли кайсы тилде болбосун, ошол тилде Куранды окуп, аны менен биргеликте сүйүктүү пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп өткөргөн болсок, пайгамбарыбыздын урматтоо менен биргеликте пайгамбарыбыздын жашоосун үйрөнүү. Себеби бул орозо дагы пайгамбарыбыз алейхисалам Меккеден Мадинага көчкөн жылдан 2 жылдан кийин парыз болгон, милдет болгон. Муну аят дагы далилдеп, силерге орозо кармоо парыз болду, милдет болду деп Кудай Таала Курани Каримде айтат. Караңыздар, ошондуктан бул ыйык Рамазан айында биз эмне менен өткөрүү дегенде, эми бүгүнкү күндө эптеп эле кеч кирсе болду эмес, жумушта иштегендерибиз, жумушта Кудай Тааланы зикир кылып, ичиңизден ла илаха иллаллах деп зикир кылып, субханаллах, Кудай Таала кемчиликсиз, альхамдулиллах, Кудайыма шүгүр, ушул жашоону берип атканга шүгүр деп шүгүр менен биргеликте Алла Тааладан кечирим сурап, Кудайым мени кечирчи деп, эми кээ бир айтышыбызды мүмкүн. Мен эмне күнөө кылдым эле, ичпесем же башка нерсе кылбасам дешибизди мүмкүн. Жок, пенде ар дайым күнөөкөр болот экен. Кудайдын астында тили менен, буту менен, колу менен ар кандай күнөөлөрдү жазап коюшу мүмкүн. Бул сөзсүз түрдө ката кемчиликтерди өчүрө турган нерсе, Алла Тааладан кечирим сурап, өткөрүү нерсе болуп эсептелинет. Андан кийин пайгамбарыбыз хадисинде өзүнүн сөзүндө дагы ушул сөздү айтат. Бул ай жакшылыктын айы дейт. Демек, жакшылыктын айында жакшылык кылуу, берешендиктин айы. Берешен пайгамбарыбыз алейхисалам берешен болчу, жоомарт болчу, бирок ыйык орозо айы киргенде өтө берешен, жоомарт болуп кетчү дейт. Демек, бүгүнкү күндө сиз жанагы орозонун фитир садакасын берүүдөн тышкары күнүнө жок дегенде 100 сом, 30 күн бою күнүнө жок дегенде 100 сом, жок дегенде 50 сом садака, Кудай жолунда садака кылып койгон болсок, демек 30 күн садака кылуунун сооптору дагы Кудай Таала ыйык Рамазан айында башка айларга караганда эселеп жаза турган сооптор, жазыла турган сооптор болуп эсептелинет.
Ошого пайгамбарыбыз бул ай жакшылыктын айы, бул айда мусулмандардын ырыскысы көбөйөт. Ырыскысы көбөйөт дегенден максат ырыскысына Кудай Таалам береке берет. Башка айларда да Кудай Таала эгер адалдан таап, ырыскы таап, аракет кылып аткан болсо берекеси менен, бирок ыйык Рамазан айында 700 эсеге чейин Кудай Таала ырыскысын берекеси менен берет. Демек бул айда ким орозо кармаган адамдын оозун ачтырып койгон болсо, ал сообу дагы, ал орозо баягы адам сооп алып, садака кылып сооп алышы мүмкүн. Орозо кармоо менен биргеликте жакшылык кылып сооп алышы мүмкүн. Адамдарга көптөгөн жакшылыктарды кылып сооп алышы мүмкүн. Мына ошол сообунан бири да кемибей, ооз ачтырган адамга сооп берилет дейт. Кудай Таалам ошол ыйык Рамазан айында ооз ачтырып болобу, адамдарга эгер ооз ачтырганга мүмкүнчүлүгү жетпесе, ар кандай жакшылыктар менен жакшы сөз сүйлөп болобу, эли жерге жакшылык каалоо тилек айтуу менен болобу, же болбосо ошол кызматы менен болобу, кандай болбосун ыйык Рамазан айында эмне жакшы деп эсептеген болсок, ошол нерсени кыла берген болсок, Кудай Таала бул айда эселеп сооп берип, жана ошондой эле жашоосуна Кудайым береке берет. Алла Таалам ыйык Рамазан айында туткан орозобузду кабыл кылсын. Кудай Таалам ар бирибизге береке берсин. Жана ыйык Рамазан айында жакшылык кылып өтүүнү ар бирибизге насип кылсын. Ассаламу алейкум. Кудай Таалам ар бирибизге тынччылык берсин. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل